ушул мыйзам долбооруна чын ниетинен ошо башынан баштап жардам берип жүрөт. Тарых илимдеринин кандидаты, Кыргыз Улуттук илимдер академиясынын тарых жана этнология бөлүмүнүн башчысы Аида Кубатова эжекебиз. Келиңиз. Урматтуу жыйындын катышуучулары, мен үчүн бүгүнкү күн аябай мындай толкундай турган күн. Анткени ушул жерде биздин ыйык трибуна деп айтсам болот. Ушул жерде ушул маселенин көтөрүлүп жатышы бул абдан бир эле изилдөөчүлөр үчүн эмес, же болбосо ушул окумуштуулар үчүн эмес, жалпы Кыргызстан үчүн мындай бир чоң мааниге ээ болот турган маселени талкуулап атабыз. Эми бул мыйзам долбоорунун ушул каралып жатышы бир аз албетте кечикти. Бул бирок дагы ушул мыйзамдын ушу бүгүнкү күндө каралып жатышы бул биз үчүн мындай бир аябай чоң маанилүү иш катары карасак болот. Ошондуктан бул мыйзам долбоорун менимче ушул тарыхка, кыргыз элинин келечегине кайдыгер карабаган ар бир кыргызстандык колдойт болуш керек деген ишенимдемин. Албетте бул мыйзам долбоору мурундагы көтөрүлгөн, бирок ошол мезгилде кандайдыр бир эксперттер пайда болуп, бул туура эмес. Эгерде ушул мыйзам долбоору кабыл алынып калса, Кыргызстанда жарандык согуш болушу мүмкүн деген коркунучтуу ойлорун дагы жарыялап жатышты. Бул эми кандай деп айтсам, ушул тарыхка күйбөгөн же Кыргызстандын тарыхын эмнегедир көз жазымда калтыргысы келген адамдар айтып жатат деген ойдомун. Эми ушул атайын улуттук коопсуздук кызматында сакталып турган документтердин ачылышы жөнүндө далай эле сөздөр болуп жатат, бирок эмнегедир ушул мезгилге чейин ачылган жок. Эми кызыгы ушул ал деген СССР убагындагы болгон нерсе, бүгүнкү күндө ал жок мамлекеттин сырларын дагы деле жашырылып жатканы бул өтө өкүнүчтүү деп ойлойм да. Эми ушул мыйзам долбоорунда 18-жылдан баштап акталсын деп айтылып жатат. Чындыгында бул абдан туура нерсе. Негизи жана Каныбек Апашевич айткандай, ушу 20-кылымдын башында эле биздин кыргыз эли канчалаган трагедияларды башынан өткөрүп келди. Башкача айтканда, ушу 16-жылдан кийин эле канчалаган адамдар дарга асылды. Мисалы, Канат Ыбыке уулу баштаган, анын баласы Исхак Канат уулу ошо алгачкы интеллигенция өкүлдөрү деп айтсак болот. Анан 17-жылы Совет бийлиги орногондон кийин дагы бул иш-чара дагы андан дагы күч алгандыгын байкасак болот. Бул тууралуу биз кийинки эле мезгилде ушул документке ээ болдук. Ал Ишеналы Арабаев баштаган, Исак Шайбеков, Исамидин Шабданов жана башка бир топ адамдар Ленинге 1920-жылы кат жазыптыр. Ушул каттын мазмунун окуганда биз аябай таң калдык да. Анткени мен деле ошо Совет мезгилинде билим алгам. Совет бийлиги орногондон кийин эле аябай жакшы жашап калдык деген ойдо келгенбиз да. Ошол катты окуган мезгилде ушул 1918-жылы дейт. Дүр Сооронбаев менен Хамрай Исраилов башында турган 11 кыргыз өлтүрүлдү, бир Павлов тарабынан депчи. Бул 18-жыл Кызыл армия тарабынан. Андан кийин тиги Пржевальскийге баратып дейт, Исакалы Алматаев менен 9 адамды. Нарында болсо Чолук Курманходжаев жана Асранкул Тыныстанов баштаган 8 адамды. Анан Верныйга жол тартып баратып, ошол эле Кызыл армия тарабынан 20 кыргыз өлтүрүлгөн деп ошолордо жазып келип атышат да. Бирок ушул адамдардын ысмы, алар кимдер экендиги бүгүнкү күнгө чейин белгисиз болуп келе жатат. Bundan keyin жанагы айтылгандай бизде көбүнчө 1937-38 жылдардагы саясий ишмерлердин репрессияга учурашын азыр Кудайга шүгүр айтылып жатат, элибиз билип калды. Бирок чет жактагы айдалгандардын тагдыры белгисиз. Мисалы, Оренбургга айдалды, Украинага айдалды, Казакстанга айдалды. Ал адамдардын тагдыры белгисиз. Бүгүнкү күндө мисалы жалаң эле саясий ишмерлердин өмүр жолуна же ошолордун ысмын актоо эмес, бизде Кыргызстандык ар бир жөнөкөй адамды акташыбыз керек ушундай
репрессияланып кеткен. Мына берде Гүлзада отурат, алдагы ошол совет бийлигине каршы баягы көтөрүлүштөрдү же болбосо ошондой өзүнүн нааразылыгын билдирген канчалаган адамдар репрессияга учурган. Эми биз ушул мыйзам долбоорун талкуулап жатып, ошол адамдарды актап жок дегенде жанагындай книга памяти сыяктуу кылып, алардын ысмын калыбына келтирсек, бул биздин чоң милдетибиз катары эсептейт элек. Жана ата мекендик согуш учурунда катышкандарды биз книга памяти деп чыгарып жатабыз, а ошол мезгилде туткунга түшкөн канчалаган кыргыздар дайынсыз, алардын аты жөнү белгисиз болуп атат. Мисалы, жакынкы күндө биз тарыхчы эмес, бирок элдин арасынан чыккан ушу Бактыгүл Ахунбаева деген кызыбыз 2000ге жакын адамдын ысмын тактап ошо туткунга жүргөн. Эсимде долбоор аркылуу чыкты. Мына ушундай нерселерди биз калыбына келтиришибиз керек. Эми мен көп убакыт алгым келбейт. Ушул мыйзам долбооруна айтат элем, негизинен жана мыйзам долбоорунда ошол 3 окумушту катышсын деп жазылыптыр. Албетте бул долбоор менимче изилдөөчүлөрдү көбүрөөк тартышыбыз керек. Андан башка дагы жана айтылганда региондордон дагы комиссияга кошуппу же ошондой топторду түзүшүбүз керек, себеби ар бир региондон айдалып кеткен адамдар абдан көп. Мен дагы айтат элем, репрессия курмандыктары жөнүндө ошол ата бейит деп бир эле ата бейитти билебиз. Ошол жерде же музей кылып, чоңураак кылып кеңейтип, ар бир адамдын, табылган адамдын ысмы кандайдыр бир электрондук варианттабы же кандайдыр бир мындай бир эскерилип турса. Анан дагы менин сунушум, бул бир эле улуттук коопсуздук кызматы эмес, Ички иштер министрлигинин дагы архиви бар, жогорку соттун дагы архиви бар, ошол мезгилде айдалгандар. Ошон үчүн ушундай архивтерге барууга, жанагы адамдардын, караланып кеткен адамдардын ысмын актоого ошол архивтерди дагы ачуу зарыл деп ойлойм. Эми биз бул репрессия курмандыктарын же ушуларды актоо эмне, бул деген биздин 90-жылдардан баштап бул иш абдан күч алып баштады. Мен айтат элем, бул эгемендүүлүгүбүздүн дагы бир көрүнүшү да. Бул биздин эгемендүү мамлекеттигибиздин эң жакшы иш чараларынын бири деп эсептейт элем. Себеби биз бүгүнкү күндө эгемендүүлүктү дагы көптөгөн адамдар түшүнбөй жатканына күбө болуп жатабыз. Эгемендүү мамлекет деген эмне? Биз эркин ой жүгүрткөн адамдар, эркин мамлекет экендигибизди дүйнөгө далилдешибиз керек. Ал далилдөөнүн бир көрүнүшү катары ушул репрессия курмандыктарын актоо. Анан мамлекеттүүлүк деген эмне? Мамлекеттүүлүк бул ар бир адам. Бизде адамдын өмүрү, ар бир адамдын өмүрү кымбат экендигин, ар бир адамына өмүр ансыз да кыска, ошол адамдардын ушул дүйнөдө татыктуу жашап кетишине ар бирибиз кам көрүшүбүз керек. Ошон үчүн бул репрессия курмандыктарын актоонун мааниси бул биздин эгемендүүлүгүбүз, экинчиден мамлекеттин эң бир баалуу байлыгы болгон адамдын өмүрү. Рахмат көңүл бурганыңыздага.